Eskiliği jetken avtouna uçtuğu jırandarga sayız uçurundan beri kızmatın görsötüdü. İçinde tiyeşülü medjabdıqtarı jok bolsa dağı bir ganca kişinin ömürün saktoğu sebepker boldu. Al emi buzulup kalgan uçurda teknikanın tilin taap iştetip gelişet. Eski teknikaların buzulatta. Buzulatta. Balinoy menen getat. Balinoy koşu. Balinoy maşinanın içinde buzulup kalgan gündürlerle teknikası. Anan kayra bir buzulbagan maşinanı çakır, balinoy dağa jıldırıp, kıyınçılıklar bir türlü olçuyla da. Şeken de işte otağız. Oş şarında 10 avtouna kızmatın görsötöt, bul jalpı elden sanına azdıklat. Esep boyunca 27 ona menen kamsız kılu zarıldığı bar. Birinçilerden bolup, oşol orunu kabul alğan bizdin oşol kızmatkerler bolup esepten otat da. Artı du adamı geletken sırttan, emanı kavar alıp, görüp, bir tekşer dönüp gözüp darlığa çağındık. Oşol bir ildetti juzu olgan bir mümkünçülükler bolup koltat da. Oşoğa köp degen bizdin kızmatkerler oru atat. Бирок эми анча-мынча мына илдет көп катталгандыгына байланыштуу кээ бир волонтёрлор жардамга да келип атышат да. Бүгүн бул түйшүк бир кыйла жеңилдеди. Алгачкы жардам көрсөтүп бейтаптарды ташуу үчүн 3 тез жардам унаасы берилди. Президентибиздин демилгеси менен бүгүн Ош шаарына жаңы 3 тез жардам унаасы келип ошол тез жардам ишканасына тапшырып берип атабыз ошол машинелерди. Буга чейин дагы мен келип ушул жерде эмне проблема бар өзүбүз менен көрүп кеткенбиз. Унааларды сатып алуу үчүн каражат Дүйнөлүк банктан Кыргызстандагы кырсыктардын коркунучтарына туруштук берүүнү жогорулатуу долбоорунун алкагында алынган. Жаңы келген тез жардам унаасы заманбап медициналык жабдыктар менен камсыздалган. Эң негизгиси мында кычкылтек баллону дагы бар. Бул унааны алыш үчүн тендер жарыяланып, анда 4 компания катышты. Негизинен эң арзан бааны сунуштаган компания жоопкерчиликти алган. Ар бир унаа 49 000 долларга бааланды. Мындан улам учурда келген 13 унаа Кыргызстандын аймагына таратылды. Бул жерде кичинекейинен баштап чоңдоруна чейин 3 1,5 литрлик 500'lük anan 250'lik. Bu kişinekey balılarla, onun giyin orta yaştağlar, çoğun adamlarla kullanıp durgan işler. Nasılka batpağın yerlerden bismillahlarla kullanıp, şu minden götürüp çıkan hareket kılası. Bu öte gerekti neyse olasıp derdimizde. Учурда кырдаалда оштогу тез жардам кызматына чакырулар көп түшүп жатат. Бардык даярдалган жайлар толгон. Бейтаптардын басымдуусу райондордон келгендер. Мындан улам эми аймак элин кабыл албай шаардын жашоочуларын гана обсервацияларга жайгаштырмай болушууда. Штабта чечим кабыл алдык. Бүгүнкү күндө ошол по пропискага карайбыз. Себеби мамлекет тарабынан ар бир район, ар бир айыл өкмөт, ар бир папка чейин бүгүн акчалар бөлүнүп берип, кысылардын концентраттары берилип, врачтарга бүт айлык акылары каралып атат. Бул илдет менен ошол бардыгы эле түшүнүп калды, кандай күрөш. Ошон үчүн мен ушу сиздерден пайдаланып айтып берилем. Ар бир ооруган, ар бир өзүнүн райондоруна караса, шаарга бир топ жеңилдик болот эле. Атак биз бардыгын карап беришке бүгүнкү күндө чындыкты айтыш керек. Мындай физический аспект этпейбиз, анан биздин койкалар да жетисиз болот. Өлкөгө жаңы келген унаалар кымбат баада сатылып алынган деген талкуу жаралып жатат. Бирок адистер керектүү жабдыктар менен болгондуктан каражаттын суммасына жооп берет деген жообун узатышты. Кыргызстанда тез жардам унаасы буга чейин 2017 жылы Германиядан 15 алынып келинип толукталган. Ал өлкөнүн бардык аймактарына бөлүштүрүлгөн. Мындан сырткары жеке демилгечилер тараптан алынган унаалар дагы бар. Гүлшер Талантбек кызы, Бакча Расылбек уулу, 7-канал, Ош.